Аллага кул болуп жашайлы, акчанын кулу болбойлу, напсинин кулу болбойлу, шайтандын досу болбойлу. Алардын сөзүн укпай, Алланы угайлы, пайгамбарыбызды угайлы. Алланы кандай? Куранды угайлы. Куранда эмне дейт? Куранда Алла мындай дейт: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Эй, инсандар, силер жүгүргүлө, шашылгыла, жарышкыла бири бириңерден жараткан Робуңардын кечиримдүүлүгүнө. Кайсы амалдан Алла кечирсе, ошол амалды аткарганга жарышкыла. Анткени бул дүйнөнүн бактылуулугу күнөөнүн кечирилүүсү, ахиреттин бактысы дозоктон кутулуу. Дүйнөнүн бактысы турмушка чыгып, аял алып, күйөөгө чыгып, балалуу болуп, нерсе буюм, бийликке, депутат болуп, байлыкка жетип, бий болуп, бадыша болуп, бул бакыт эмес, бул сыноо эле. Алланын берген неаматы сыноо. Бакыт биз динде жашасак, ыйманда жашасак, мына ушу бактылуулук.